Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар, амансыздарбы? Бирден лайк басып, баардык Москванын группалары менен бөлүшүп койсоңуздар, жакшы болот эле. Мына биз 1,5-2 жылдан бери сүйүн кирди чыкты деп жарнамалап келебиз. Мекенештер көбү кызматтардан пайдаланышып, кирип чыккандар бар. Күнүнө эки үчтөн машиналар жылып турат. Эгер аялдар көп болсо, бир машинаны отдельный аялдар үчүн жана кылып, полный аялдарды дагы өзүнчө чыгарып келүүгө дагы мүмкүнчүлүктөр бар. Кимдир бирөөлөр документ не то болуп, кирди чыктыга муктаж болуп калган адамдар үчүн мен номерлерин коюп койдум. Анан реестр боюнча дагы сурап чалгандар, байланышкандар көп болуп атат да. Көбүн эсе маселелер болгон болсо дагы жаза бергиле, мен юристтердин номерин берүүгө аракет кылайын. Реестрге барып келип, карталардан жанагы блокко түшүп калгандар, ачылгандар болуп атыптыр, ар кандай маселе болуп атыптыр да. Агамды сөзгө тартайын. Сүйүн агам менен жамаатында иштеген Ак Жол агам, агабыз менен мен өзүм кирди чыкты кылганмын. Буюрса, өзү сөзүнөн айтып берсин өзү. Кандайсыз, Акжол ака, иштериңиз жакшыбы? Алейкум ассалам, жакшы, кудайга шүгүр. Тынчсызбы? Границага каттап атасыздар? Ооба, каттап турабыз. Кандай болуп атат акыркы? Мына реестрлер боюнча айтып берсеңиз, жолдор кандай, кандай барып келе атасыздар? Жол эми кыштын күнү кичине жайдын күнүгө караганда секинирээк жүрүп атабыз. Реестр боюнча, реестрге түшүп калгандар, кудайга шүгүр, жакшы кирип чыгып атат, то есть чыгып кирип атат деген сөз. Кээ бирөөлөрдүн картасы блокировка болуп калгандар границаны пересекать эткенден кийин 4-5 саатта ачылып атат карталарычы. Кээ бирөөнүкү ачыла элек эле. Менен билген маалымат да булчу. Деп, ана ачылып кетет деген сөз жок тең, а? Жок. Бирок реестрге түшкөндө кең эле кирип чыгып атат. Может, кийинирээк ачылышы дагы мүмкүн, эми муну айтыш кыйын точносунчу, себеби каждый 4 саатта обновление болуп турат дейт. Может, действительно 4 сааттан кийин ачылат. Ачылгандары дагы бар, анан беркилери дагы бар да. Без пересадка алып барып келип атасыздарбы, кандай болуп атат? Пересадка жок, лично мен өзүм алып кирип, өзүм алып чыгам до конца эл менен. Жакшы, алла ыраазы болсун. Күнүнө ошо эки үчтөн машина жазат. Туугандар, чалып байланыша бересиздер. Негизи документиң жакшы эмес болсо, мындай коркуп, чочуп, алаңдап жүрөсүң да. Документти тууралап, жакшылап ала берелик. Пока что возможность берип койду, коркпой жүрөсүздөр. Документтерди тууралапчы, болушунча үйгө коюшка аракет кылайлык. Анан документ жасагандарга алдангандар чачтан көп, ачыгын айтайын. Ватсаптан жазып, номерин чыгарыш керек, бул мындай кылыш керек дегендер аябай көп болуп атасыздар да. Туугандар, документ жасатаар алдынан бир видеозвонктон чалып байланышып, бир скриншот кылып алыңыздарчы, сураныч. Скриншот кылып алгандан кийин адам баласы кичине болсо коркот. Группа сурпага таратып, паланчиев түкүнчү деп чыккан деп, бир шармандаңарды, мындай эми уят кылып коет деп коркот да. Колдон келсе жасай берет, болбосо мындай жөн эле коет деген сөз да. Анан ошондой, туугандар. Анан авиабилет боюнчадан алдангандар аябай көп болуп атат. Алдана бербейликчи. Бир вообще эле бир алданып кетип атабыз да. Мындай тапкан акчалар жөн эле асманга, воздухка кетип калып атат да. Айтаарым ошо, бир чалып, видеозвоноктон жүзүнү көрүп же скриншот кылып алыңыздар, туугандарым, алданбаңыздар. Иштеп, ушу араң таап жүрөбүз. Баардыгыбыздын оюбуз бир эле болсо керек: үй салам же машина алам же үйлөнөм деген эле жакшы бир ниеттер менен жүрөбүз да, туурабы? Алданбайлык деген сөз да. Эгер кирди чыкты кызматы кимдир бирөөгө керек болсо, номерлерге байланышып, чалып барсаңыздар болот. Күнүнө эки үчтөн машина ачылат. Метро Проспект Мирадан кетишет. Левый руль Сиена Альфарддары дагы бар, правый рулдары дагы бар. Кенен келсе, мына барып келе бересиздер. Машина зыңк дегендей да, ошондой. Калганын эми мага менен сүйлөшөсүздөр. Прямой номериңер бар, ватсаптан бар ушу да. Жакшылык күндөрдө жолугалык. Эгер ушул видео пайдалуу болсо, группалар менен таратып койсоңуздар дагы болот. Каналга каттала кетиңиздер. Кыргызбай деп мен Инстаграмдан дагы иштетип баштаганмын, ал жактан активный болуп чыгып турабыз. Анан Ютуб курс баштагам, туугандар. Эң кызыгычы, 5000ден окутутам, 5000ден окутутам. Канал создать этишти үйрөтөмүн, мына жактан видео тарткан видеону монтаждашты үйрөтөмүн, обложка жасашты үйрөтөм. Мына өлдү күйдү деген обложкаларды жасашты үйрөтөм. Өзүм полный сабактарды даярдап койгом. Негизи элдер 10-15 миң кылат экен. Биз мындай керектүү, мындай элдин бир, кандай десем, арзаныраак бир үйрөнүп алсын кызыккандар деген максатта 5000ден коюп койдук курстучу. Кыргызстанда туруп, валютаны тартып деле просмотр көбөйтүп, мындай иштесеңиздер болот да. Мал базар, кой базар, ат базарларды тартып деле бир просмотр таап, мисалы, аркасына рекламалар коюп. Азыр VPN менен көрүп калдык баардыгыбыз, мына чет жактагылар VPN менен деле, через VPN көргөндөргө мындай рекламалар чыгып, Ютуб каналга акчалар түшүп атат да. Кыскасы, мындай доходу бар нерсе да. Интернет алам, мындан кийин дальше өнүгөт, туугандар, чындапчы, бул калып кетпейт. Ошондуктан бир кызыккандар Ютуб курстан, курс боюнча дагы маалымат берем. Ютуб курс деп мына азыр номер чыгарып койдум, ошол жактан ватсаптан жазып байланыша бересиздер. Ак жолунда, Ак жол ака, сиздерге. Силерге дагы ийгилик. Кызматта боло бериңиздер, э. Аман болгула, тынч болгула, документке так болуңуздар, өзүңүздөргө сак болуңуздар, ден соолуктуу болуңуздар баарыңыздар. Көрүшкөнчө, каналга каттала кетиңиздер. Ассаламу алейкум.